Өзүңүздү азыр лидерликтин кайсы этабында экениңизди аныктаңыз. Команда менен бирге кодекс чести түзүп чыгуу керек. Кодекс чести жок болсо проблемалар пайда болот. Төмөнкү стандартты пайда кыла турган адамдар пайда болот. Аз иштеп башташат, ушактар, кечигүүлөр башталат. Анын артынан башка адамдар да ошондой кыймылдарды жасап башташат. Жыйынтыгында результат болбойт, хаос, бардак болот. Ошондуктан биз результатты көтөрүш үчүн, сатууну көбөйтүш үчүн кодекс чести түзөбүз жана кодекс чести жөнүндө командага эскертип турабыз. Анткени кодекс честини команда менен бирге сүйлөшүп түзөсүң жана ал эрежелерди баары аткарышат. Эгерде кодекс честини аткарышпаса, аныкташыңыз керек. Ал үчүн эмне кылыш керек? Балким предупреждение, зарплатаны азайтуу, жумуштан бошотуу жана башка ойлонуп чыгыш керек. Кодекс честини аткарыш керек. Эгер кодекс чести аткарылбаса, анда аны ыргытып эле салыш керек. Сен лидер катары байкап, билип турушуң керек. Кодекс чести аткарылабы же аткарылган жокпу? Муну сен жалгыз түзгөн жоксуң. Команда менен бирге чогуу түздүң. Ошондуктан баардыгы аны аткарууга жоопкерчиликтүү. Эгерде нарушение болсо, аны публично айтып, элдин көзүнчө чара көрүү керек. Ошондо кодекс чести сакталат. Джон Максвелл жазган. Лидерство бул адамдарды шыктандыруу. Лидерство бул актуалдуу тема бүгүнкү күндө. Бизнес кандай өнүгөт, ошого жараша болот. Джек Волч легендардуу личность, 85 жашта. Харизмасы бар абдан жагымдуу лидер. Анда адамдарды шыктандырган стержни бар. Джек Волч айткан: офистериңерге барганда бир колуңарга лейка, экинчи колуңарга удобрение алып жүрүшүңөр керек. Жер семирткичсе суу куюп турушуңар керек. Ал муну менен эмнени айткан? Адамдарды шыктандырып туруу керек. Лидерлерди өстүрүп туруу керек. Адамдарды сүйүү керек. Адамдарды ушунчалык катуу сүйүш керек. Алар үчүн энергияңды, күчүңдү, убактыңды, сүйүүңдү бергиң келип туруш керек. Эгер адамдарды сүйө албасаң, лидер боло албайсың. Адамдарды чындап сүйгөндө гана адамдарга берилип жардам бере аласың. Адамдарды өстүрө аласың. Хельсинкидеги Нордический форумда Манчестер Юнайтеддин менеджери Алекс Фергюсон бир канча жыл мурун эң жакшы результат көргөзгөн. Ал лидерство темасы боюнча чыгып сүйлөгөн. Ага мындай суроо беришкен: Сэр Алекс Фергюсон, сиз кантип ушундай фантастикалык тренер, менеджер болдуңуз? Сиздин секретиңиз эмнеде? Кантип ушундай результаттарга жетсе болот? Кантип сиздей лидер болсо болот? Ал мынтип жооп берген: мен эң жакшы оюнчулары бар жакшы тренер экенимди байкадым. Ал алсыз оюнчулар менен жакшы күчтүү лидер болуу мүмкүн эмес экенин айткан. Ооба, биз адамдарды өстүрүш керек, жакшы сотрудниктерди чыгарыш керек жана башка деп айтабыз. Бирок ушул жерде адамда өнүктүрүп кете ала турган кичинекей жилка болуш керек. Башкача айтканда, кичине от болуш керек. Ал каалоо деп аталат. Эгерде адамда ал от жок болсо, оту такыр өчүп калган болсо, мындай адамды жандырыш өтө кыйын. Өзүң үчүн өзүңдүн энергияң, убактың дагы маанилүү. Убактыңды, энергияңды жөн эле коротуп жүрө албайсың. Ооба, адамдарды сүйөсүң, бирок болгон күчүңдү, энергияңдын баарын чачып сала албайсың. Алекс Фергюсон мындай кеңеш берди: адамдарды кире бериштен тандагыла. Командага баарын подряд ала бериштин кереги жок. Өчүп калган адамдарды жандырыш кыйын. Отту нолдон баштап тутандырыш дайыма кыйын болот. Учкуну бар түтөп турган отту кыйналбастан эле жандырса болот. Кичинекей учкун бул каалоо. Каалоо болсо, ал адамды өстүрүп алганга дайыма шанс бар. Көпчүлүк адамдар өзүнүн командасына туура эмес адамдарды алып алганынан күйүшөт. Андай адамдар бизнести өлтүрүшөт. Бир бизнесмендин мындай айтканы бар: биздин бизнести биз жумушка кабыл алган адамдар өлтүрбөйт, а ошол минутада биз бошотуп ийбеген адамдар өлтүрөт. Бул традиционный бизнес.
Биз бизнести акырындык менен өлтүрүп аткан адамдарды бизнесте кармайбыз. Мисалы, жумушун жакшы аткарышпайт, сапатсыз иштешет, жаман атмосфера түзүшөт, бири-бирин көрө албаган, ынтымаксыз, бири-бирин душмандай мамиле кылган атмосфераны түзүшөт. Башкача айтканда, бизнести биз жумуштан бошотуп салбаган адамдар талкалашат. Асил Сыдыкова көп жолу күйдүм дейт. Ал өзүнүн командасына көп кишилерди алган экен. Аларды окуткан, көп энергиясын жумшаган, көп убактысын короткон. Ал кээ бирлерин башында эле түшүнгөн экен, иштегенге көңүлү жок экенин. Бирок ал аларды ойготконго аракет кыла берген. Башкача айтканда, өзү айткандай, өлгөн атты тирилтем деп аракет кылган. Ошентип өлгөн атты тирилтем деп аракет кылбай эле койгула дейт. Эгерде көрүп турсаңар адамда учкун жок экенин, анын баалуулуктары силерге туура келбей турганын көрсөңөр, убара болбой эле койгула дейт. Буларды командага кошуп. Эмне үчүн кодекс чести маанилүү? Анткени кодекс честиге компаниянын баалуулуктарын даана жазып чыгасыз. Жаңадан компанияга келгенде кодекс чести боюнча ал адамды байкайсыз. Адам сиздин баалуулуктарыңызга туура келеби? Башкача айтканда, Алекс Форестен айткандай, адамдарды кире бериштен тандагыла. Слабый игроктор менен сильный лидер болуу мүмкүн эмес. Кире бериште эле ким слабый экенин байкап, аларды командага кошпой эле коюш керек. Сильный лидер болгуңуз келсе, сильный игрокторду тандап алыңыз. Анын билими, тажрыйбасы жок болгонуна карабаңыз. Анын каалоосу болуш керек. Анда от жанып туруш керек. Сүйүп турсаңыз дагы, энергияңызды, убактыңызды бергиңиз келип атса дагы, үйүңүзгө, өзүңүздүн энергетикалык полоңузга кимди киргизесиз? Кимге өзүңүздүн энергияңызды короткон атасыз? Жакшылап тандоо керек. Адамды тандоодо баалуулуктарына карайсыз. Аныкы сиздин баалуулуктарыңызга туура келеби? Эгер ал мен дайыма кечигем, пунктуальный эмесмин десе, айтыңыз. Пунктуальный болгун келеби? Эгер ооба десе, жумушка алыңыз. Бизге пунктуальный адамдар керек деп, анын каалоосунун бар экенин көрүңүз. Ал эми сетевиктер үчүн өзүнчө тема. Адамдар артынан ээрчигиси келген күчтүү лидер болуш үчүн биз өзүбүздө кандай сапат болуш керек? Биз эмне кылышыбыз керек? Лидерлер дайыма өсүп окуп турушат. Эгер дайыма өсүп турбасаң, трендти өткөзүп ийесиң, рынокко адаптация болбой каласың. Сатып алуучуларды, алардын привычкаларын, жүрүм-турумдарын түшүнбөйсүң. Лидерлер результатка максат коюшат жана командасын өткөрөт. Лидер жөн эле процессте эле жүрө бербейт. Көбүнчө лидерлер, айрыкча жаңы лидерлер, кандайдыр процессте жүрө беришет. Результат үчүн кереги жок майда иштер менен электенип жүрө беришет. Керектүү результат бербей турган эле башка иштер менен электене беришет. Андай кылбай, результатка гана ориентировка кылуу керек. Даана билиш керек, команда үчүн, компания үчүн кандай результат керек. Результатка ориентировка болгондо командада кыймыл-аракет башталат, мотивация көтөрүлөт. Эң башкы мотиватор бул прогресс. Өзүңдүн авторитетиңдин үстүнөн иштөө керек. Мисалы, Нурсултан Назарбаев анын лидерлигинен, авторитетинен Казакстанды дүйнө жүзү тааныйт. Казакстан Орто Азияда өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулуп калды. Эгер сен лидер болсоң, бирок кодекс чести эч ким аткарбаса, анда сенде авторитет болбойт. Джек Велч, Алекс Форсен жана башка күчтүү лидерлер баары кодекс чести сакташат. Кодекс чести соблюдать этүү эң маанилүү. Ресурсоемкость. Эмне үчүн ресурсоемкость керек? Анткени командада, компанияда ар кандай моменттер болуп калат. Эмне кылышты билбеген безвыходный ситуациялар болуп калат. Ошондой моментте лидердин ресурсоемкость сапаты чечүүчү ролду ойнойт. Жок жерден дагы ресурс табылат. Кантип бир нече маселе койдуң. Мисалы, убакыт жок, акча жок, керектүү адамдар жок. Ошондо өзүңө суроо бересиң. Мунун чечимин кантип тапсам болот деп. Чечимин таба билүү, ресурсту таба билүү
ресурсоемкость. Ресурстар дайым эле жетпейт. Акча, убакыт, керектүү адамдар жана башкалар. Эгер сен жетишерлик ресурсоемкий болсоң, сен дайыма акча таба аласың, убакыт, керектүү адамдарды таба аласың. Лидер үчүн ресурсоемкий болуу дагы маанилүү. Критические навыки. Ар кандай навыктар бар. Лидердин навыгы адамдарды шыктандырганды билүү, искусство ораторского мастерства, выступление, адамдардын алдына чыгып сүйлөгөндү билүү, презентация кылганды билүү. Эгер сенде чоң видениең болсо, башкача айтканда эмнени кааларыңды билсең, бирок оюңду элге жеткизе албасаң, түшүндүрө албасаң, кандай кылышты көргөзө албасаң, элдер сени түшүнбөйт, сени эч ким артыңан ээрчибейт. Сенин видениең сенин башыңда эле калат. Ошондуктан выступать эткенди үйрөнүү керек. Лидер болгуң келсе, ораторский мастерствону окуш керек. Ораторский мастерстводогу боюнча курстар сүйлөгөндү үйрөтөт, жесттерди колдонгонду үйрөтөт, үндүн тональностун, паузаны койгонду үйрөтөт. Асил Сыдыкова үчүн навык ораторского мастерства 1 миллионду зарабатывать этүү үчүн жардам берген эң маанилүү навык. Даже недвижимость дагы эмес, пассивный доход да эмес. Именно ораторский чеберчилик экен. Навык ораторского мастерства адамдарды окутканды билгени, адамдарды лидерликке шыктандырганды билгени, миллиондорду зарабатывать эткенге жардам берди дейт. Анткени бул навык 21-кылымдын навыгы. Адамдарды шыктандыруу, өзүңдүн башындагы виденияны адамдарга сөздөрүң аркылуу, үнүң аркылуу, жесттер аркылуу, паузалар аркылуу жеткизе билүү лидердин критический навыгы. Адамдарга жеткизиш үчүн бардык элементтердин күчүн колдонуу керек. Ораторство, компьютерные навыки, языковые навыки, управление, менеджмент, психология. Биз лидерликтин сапатын жакшыртып турушубуз керек. Жакшы менеджмент болуш үчүн, акчаны башкарганды билиш үчүн өздүк жөндөмдөрүбүздүн сапатын жакшыртып турушубуз керек. Өздүк сапаттар, личные качества дайыма ишти аягына чейин бүтүрө жасоо, чынчылдык, сөзүнө туруу, адамдарды сүйүү, боорукердик, беришендик.